Биринчи операциям кандай болду? Бутум часто оорутат. Досторуң өзү жакын досторуң бар? Жакындаштырам, достом тапкым келет, бирок көбү мени менен достошкусу келбейт. Өзүн негизи кантип баштады? Анан кандай диагноздор коюлду? Лельканы чечиндирип жалаяктар менен шымдарын чечкенде бутун кыймылдатат го, бул бутун такыр кыймылдатчу эмес да. Ошол кезде мен рентгенди да түшүнчү эмесмин. Анан качан мен рентгенди толук түшүнүп калганда карасам ошо эки буту тең сынган экен да. Эми ошону ошол врач убагында айтса, кызымдын бутун сындырып коюптур. Поэтому жамбаш менен мындай желиктин ортосунда связка жок болуп калыптыр десе, мен ошого карап аракет кылмакмын да. Мен ошол эле кезде мындай колумдан келгенин кылмакмын да. 5 жашка чыгарып бермек эмесмин. Дүйнө жүзүндө көптөгөн тагдырлар бар, бирок арасында ден соолугунан жабыр тарткандар да жок эмес. Алардын бири-биринен айырмаланып турчу нерсе үмүтүн үзбөй алга умтулуусу. Эфирде күтөр берүүсү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта 4 тарабы топ келишкен, бирок акыркы күндөрү сиздин кол сунууңузга муктаж болуп отурган касиет тууралуу баяндайбыз. Я не брошу на полпути, не скажу, что не могу. Как бы сложно ни было, я дойду, дойду, докажу себе. Страха вопреки, не брошу на полпути. Я не брошу на полпути. Бул кыздын аты Касиет. Ал учурда ырдап, эс алып, жан дүйнөсүн сергитип отурат. Каарманыбыз бир гана ырдоого эмес, сүрөт тартууга да кызыгат. Анын эң чоң максаты келечекте адам укугун коргоп, жактоочу болуу. Азыр мен 13 жаштамын, 8-нчи класста окуйм. Сабактарга рисованияга көп кызыгам. Дагы хоббим музыка, ырдаган. Менин максатым юрист болгум келет. Юристтикке окугум келет. Кайсыл жакта окугум келет? Оштобу же башка эле эме жакта да? Башка жерде. Башка жерде. Эмне үчүн ошо эмес? Билбейм, Ошто эмес, Россияда же Кореяда окугум келет. Чет өлкөгө баргым келет, чет өлкөдө учургум келет. Касиет Унгарова учурда 13 жашта. Анын илдети 3 айлык кезинде билинген. 210 күндүк ымыркайга алгачкы жолу операция жасаган. Андан соң көп жыл өтүп, 12 жашында Касиеттин оң бутуна оор операция жасалды. Азыр болсо сол бутуна операция жасоого мажбур. Анткени Касиет басканда көп кыйналат, ага кошумча тизеси да жылып, артка кайрылып кетет экен. Биринчи операциям кандай болду? Биринчи курсагым ачкан, жегим келген, жегим келсе мындай көп жей албай, кускум келип мындай көп жей албай кыйналдым, өтө кыйналдым мына операцияда. Кандай десем, көп жей алган жокмун, бирок курсагым ачып турса дагы көп жей алган жокмун, ошонусу кыйналды. Бутум часто оорутат, көп оорутчу. Бутум мындай жөн жатсам дагы оорутат, отурсам дагы оорутат. Анан обезболивающий мен кичинекей менен бир эле сайдырткым келген эмес, сайдыртпайм дагы. Ошо ооруну терпейт этиш керек болду. Мындай мен күчтүмүн дегендей эле күлүп отургум келген, бирок бутум оорутканынан көп ыйлагым келген. Настроением болсо бир күлүп, бир ыйлап, ошол жагынан дагы кыйналдым. Эмне деген жөнө туруп дагы ыйлай жүрчүмүн. Жөнө туруп дагы күлкүм келип, күлүп мындай болот, бар жок болот деп отургандай болуп. Азыр дагы оорутат, азыр до сих пор жамбашым оорутат, бирок анчалык эмес да, операциядагыдай эмес. Операциядан чыккандан кийин наркоз тарагандан кийин бут көп оорутат. Меники да доорчу. Азыр оорутканы менен бар жогу жакшы деп отурам. Операцияга чейин мен бутуму көп бүгүп отура албайт элем, вообще бүгө албайт элем. Бүксөм дагы чекеге мынтип бүгөт элем, мындай бутумдун тизеси аркага кетип кетет эле. Азыр болсо бүгөм кыйла жакшы, жеңил болуп калды. Эмне дегени
Бүгү отурар бетлем, бутун только жазып отурушум керек болуп калат эле. Азыр кыйла бүгүн, отурганда да, кровать отурганда да бүгү отура алам. Чувствуем бар жолун сезем, муздактан башка бар жолун сезем да. Суук сезбейм, бутум көп муздап турат. Бирок ошону сезбей отура берем. Колдорум жакшы, бирок колдорумдун учтары кээде-кээде муздап тура берет. Бутума тургандан кийин биринчи мен шаарды айланып чыккым келет. Кечинде эсерди менен туруп алып, айланып эшикке чыгып, жаңы достор таап, достошуп, мындай жакын дос тапкым келет. Экөөбүз мындай айланып, шаарды айланып келгим келет. Мектепке баргым келет. Мектепке кыздар менен балдар менен баргым келет. Көбү менен достошкум келет. Эсе негизинен мектепке барасың ба? Мектепке кээде барам. Көп баргым келгенде барам. Болсо үйдө окуйм. Досторум бар, одноклассницаларым дос болушкусу келет, бирок мындай досум жок, жакын досум. Өзүңдү жакындаштырбайсыңбы же дос? Жакындаштырам, жакындаштырам. Достом тапкым келет, бирок көбү мени менен достошкусу келбейт. Билбейм. Бир жерим жакпайбы же бир нерсе не то. Көбү мени менен достошкусу келбейт. Хотя көбү менен достошуп көргөм. Көбү менен достошуп көрүп ушинтип угулуп болорду, поддержать этип отурсам деле кээде туруп мындай сүйлөшпөй калабыз, жазбай калышат же жок болуп кетишет. Ошо менен болду. Все. Касиеттин апасы Жыпаргүл айым учурда 42 жашта. Жалгыз бой эне кант диабети менен ооруганына карабастан кээде саатта ушул тегүүчү машинанын алдында отурат. Эки баланы чоңойтуп, аларга кам көрүп, жашап жаткан үйдүн ижара акысын төлөөгө да жетишкен аракет кылат. Жыпаргүл Нарматова касиет төрөлгөндөн баштап бул жашоонун өйдө ылдыйына каршы туруп, алга умтулуудан тайманбайт. Кызына болгон чоң сүйүүсү жана мээрими, аны айыктыруудагы болгон аракеттерине дем күч берип келет. Жада калса 3 бөлмөлүү үйүн сатып, касиеттин басып кетүүсү үчүн жан дүйнөсү менен күрөшкөн. Төрөлгөндөн кийин 3 айдан байкалды. Бутунун кыймылы жоктугу. Анан биз жакшы врач издейбиз деп ар бери жүгүрдүк. Бирок ошол эле кезде, ошо 3 айлык кезинде Бишкектен биздин терапевт врачыбыз, кызымды караган врач, бул басышы мүмкүн, бул баспай калышы мүмкүн деген бир эме койду. Вывих менен, бирок мен кийинчерээк эме алганда басат экен. Мунун эки жак жамбаш тең вывих менен төрөлүп калды, головкасы жок. Анан ошол кезде эле мунун атасы мындай кыз бага албаймын деп таштап кетти. Анан 7 айлыгында биринчи жолу операциясын жасатты детский областной больницада. 7 айлыгында операциясын жасап 3 ай гипсте жүрдү. 3 айдан кийинки гипсин алары менен эле массажга чыгарды бизди. Массажга чыкканыбызда массажга же бутун сындырып койду, эки бутун тең. Анан бул вывихтан эле ошол жамбаш сөөк сынып, мына жилик сөөктүн башыдагы ошо сынып кеткен үчүн ордуна келбестен эле келип, белден ылдый серебряный паралич ДЦП деген диагнозго айланып кетти. Анан ошол күндөн эле мен врачка кирип айттым, бул сындырып койду. Мен уктум, себеби карс эткен уктум десем, врач ошол кезде врач көрөйүн деп туруп эле алып кирип кетип, кайра повторный гипс салып койду кызыма. Анан ошол боюнча эле бул бут эмесине ордуна келбей калды да. Анан кийинки жылдарынан кайра барса эле кайра жок жамбаш чыгып кеттир, ордуна салабыз деп кайра операция кылышты. Ушу детский областнойдо эле көп жолу операция болуп калды да. Анан акырында келгенде жамбаш такыр кармабай калды деп туруп, сөөгө темир кошо карматып операция кылып жүрүштү. Анан ал дагы бир тыянагын бербей койду. Анан баягы шаштым кеткенде уже 5 жашка чыгып калды да. Анан 3 комнат үйүм бар, болчу үйүмдү саттым. Германиядан жалга врач чакырып операция кылдырттым. Ошол кезде бутунун сөөгү ордуна түшүп, жан кирип, кыймылдап басып калды. Анан үйдү саткандан кийин баягы квартирада жашап калдым. Квартирага квартплат кылышым керек, анан кызымдын дары дармеги бар, анан баламдын мектеби бар деп отуруп, өзүм жумушка чыгып, кызды үйгө жалгыз калтырып, анан кичинекейлик кылып үйдөн чыгам деп жыгылып түшүп, анан кайра баспай жатып калды да. Мындан кийин кайра мен сата турган эч нерсем жок болуп калды. Каерге алып барышымды билбей калдым. Ошол учурдан бир аз өткөндөн эле карантин болуп калды. Карантинде
Адылак жолулу тартып калган кезде Сабырбек Жумабеков менен сүйлөштүк. Ал алып келгиле жасайм деди. Анан ал кишиге алып бардым. Ал киши бир жыл оң бутун, бир жыл сол бутун кылды, эки бутун тең кайра жасады повторный. Бирок ошол жасалгандан кийин оң бутунун тизеси такыр кармабай калды да. Тизеси артка кайрылып эле кете берди. Анан bunun butu mu ne oladı da? Oğun butu salsa sol butu, sol butu salsa oğun butu çıkıp getirdim de almak salmak ile can baş, cilik su yoktu, başın galofkanı çok bulup kaldı, karma oğay kaldı. Anan akırında anan takır bol boyut deyip Сабырбек Жумабеков da atkaz kılığında anan giyin vıraşlar men sülüş, men bastır basam takır oturalbay men bu cahar. Basış gerek de vıraşlar koşun caldırıp sülüşüp suraşıp izleştirip durunan кайра эле ушул детский областной врачы кургандан врачтар таап берди. Ошолор жакшы жасайт, алар Элизарова эмесин аппаратын коет. Ал аппарат менен жүрсө бут уже жакшы болуп калат деп ошол бала, ошол врач сүйлөшүп берди. Анан алар менен сүйлөшсөк, алар кызмат акыбызды өзүнө эле $5,000 бересиңер деди. Анан үч врач келебиз, келген жол киребиз, кеткен жол киребиз деп отуруп Bıldırka operasyonuz deli uşu 879 bin gelin kaldı da. Bu yılki operasyonuzun sunması deli uşu mu? Bu yılki operasyonuzun sunması deli uşu olu da. Bu yılki operasyonuzun ayırması, ben alı kurganda vıraşlar, ben özüm sülüşüp, ben aldım giyinkisini sol butundan da alıyoruz. Oğun butuna içinden de aparat koyup, sırtından da aparat koyuldu da. Sol butuna içinden de aparat koyuyoruz. Oşun için biz de alacakka uğrağılbaylı, özün örbulacakka gelgili. Деп ушундуп койду да. Себеби оң бутунда белинен баштап кызлашыгына чейин ичинен да сыртынан да аппарат коюлган үчүн бул только лежачий эмеде жатты, кыймылдабай. Анан темирлерди сыртынан Элизарова койгондо сөөктөн болуттарды бири биринен өткөрүп турган, сөөктөн өткөрүп турган коёт экен да мондай болчу. Анан ошо бир аз кыймылдатсаң ооруйт. Үч ай ошол аппаратта лежачий болуп жатты да. Азыр эми бүрүсө сол жак бутуна лежачи эмес, мындай отурса боло турган кылып темирди только ичинен эле коюп жасап беребиз деп атышат да. Бирок суммасын ошол эле сумманы айтып атат. Ар бир эне өз баласынын баскан биринчи кадамын көрөнү. Анын чуркап келип элкелеп апа деп кучактаганын эңсейт. Тилекке каршы турмуштун оор шартынан Жыпаргүл айым бул эңсөөгө жеткен жок. Кантсе да касиет апасынын жашоодогу жарык нуру. Себеби ал канча кыйынчылыкты көрсө да апасына дайыма өз жылмаюусун тартуулайт. Кыркы чыкканга жер көп байкап маани бере бербедим. Жаткан жеринде жатат лялька деп жанан уже кыркы чыккандан кийин мындай ляльканы чечиндирип жалаяктар май шымдарын чечкенде бутун кыймылдатат го, бул бутун такыр кыймылдатчу эмес да. Ошол лялькасынан эле бут ушундай узун турган боюнча эле туре берди да, эч мындай бүгүлүп мындай кыймылдатып кыймылга кирген жок да. Анан самый интересный бутунун үстүндө муну эки жак бутунда тең шишиги бар болчу келегечи. Аны мен ошол шишигинен улам эле алып баргам үч айлыгында больницага. Бул шишик эмнеден? Кыймылын деле көп байкай берген эмесмин да. Мындай шишик эмне себептен шишик үстү мунундай болуп томпоюп турат деп алып барсам, ал шишиктен эле уже эки жамбаш тең без головка жамбаштан чыгыг эле эки бут эки жакта чыгыг эле жүрүп турат да. Анан бунун жамбашы бириккен эмес экен, жамбашы ордуна түшкөн эмес экен, жамбашы эки жакта жүрөт дейт. Анан бунун эмеси кандай болот, бастыра алабызбы, эми лечение кылсак болобу десек, мындай шанс почти жок баспайт дегендей кылып коем да. Андан кийин эле уже Ошко келдим, Оштон врачтардан сурасам, бул вывих оңой эле, мынтип эме бир кичинекей эле эме беребиз, наркоз берип эле операция алып гипстеп койсок уже жамбаш ордуна келип калат дешкен да. А мен ошон үчүн мунун биринчи операциясын 7 айлыгында жасаткам. Ошко келип 7 айлыгында биринчи операциясын жасаттым да. 7 айлыкта жасалса 3 айдан кийин кайра гипс салынган. Бирок ошол биринчи гипс салганында гипсте туруп буту турса дагы, но бутунун баштарын бир аз мынтип кыймылдатчу да. Мындай айландырып ойнойтко жаш бала ушинтип кыймылдатчу, анан таманына мойтуп койсоң бутун тартчу. Андан кийин баягы сындырып таштагандан кийин
эч нерсе жок болуп калды. Эки бутунда тең уже жан жок. Кыймын тырмайсыңбы, укалайсыңбы, сезчү эмес да анан ушул күнгө жерле ошонун эмес жолу табышылып, эки буту тең жылбайт да, муздак боюнча жүрөт. Ошол сиз кызыңыздын бутун сындырып койду деп ойлогонуңузда өзү кайрылдыңызбы, айтасызбы, иштеп депчи. Мунун бутун сындырып койду эле массажга чыкканыбызда эле ал эже мындай кылды да, эки бутту бул боюн лялькаларды, кичинекей балдарды массаж кылыш жеңил го. Ал эки бутту бирдей кармады да, мен ошондо айттым ал эжеге, биз бүгүн эле гипстен чыктык дедим да, мына эми эле гипсин алды, гипстин ичинде бут баягындай түлөп кетет, ошону союнча алып кирдим. Мен азыр эле гипсин алды десем деле карабастан туруп, эки бутту мындай кармап туруп, мындай туруп бурап таштады да, моундай айландырат. Оказывается, буттарды ушинтип мынтип айландырып массаж кылат экен да, анан кармап туруп эки бутун тең моундай кылганда эле тарс этти, бир кызыктай карт эткен үн чыкты, анан кийин эле бул бакырып ыйлады. Анан ыйлап атат го десем болбой эле массажын дальше улантып кете берди ал эже. Анан көпчүлүк балдарды өзү негизи ошентип ыйлатып массаж жасайт экен да. Анан мен деле менде мурунку менин кызымдан мурункунун деле ошентип ыйлатып жасаса, мен эми ушинтип жасап массаж кылса ушинтип ыйлай турбайбы деп эле мындай ошол кезде жаштык кылдымбы же ушу медицинаны түшүнбөгөндүгүмбү мындай көп маани бере бербедим да. Анан кийин эле бул ошол буттар уже көгөрүп баштады да, ал жер бул жерлери көгөрүлө ушинтип калды. Анан ошол кезде атам муну больницага көргөнү келип калды эле, муну эмне көгөрүп калды анан деп атам ызычу салып кирди. Анан мен кайра эме врачка алып кирсем массажын эле көгү деди. Анан биз үйгө кайтып кеттик, кайтып кеткенден бул такыр ушу айтпаймынбы, ошо үйгө кайтып чыккандан кийин анан таманым өйтпөй калсам бутун кыймылдатпайт да, уже көтөрсөм эле ыйлайт. Анан кайра врачка алып бардым да, бутун такыр кыймылдатпай калды, хотя гипсте жатканда мынтип кыймылдатчу, азыр эми такыр кыймылдатпай калды десем көрөйүнчү деп алып келип туруп эле кайра гипс салып коюшту да. А ошол кезде мындай ачыгын айтып, биздин массажисткабыздан ошибка кетиптир, кызымдын буту сынып калыптыр, эми буну мынандай уход керек деп мындай адам баласын кармап аткан врачтар мындай адамча түшүндүрсө мага, может мен ошо кайра эле ошол жерге алып бара беребиз деп. Ошол кезде эле дагы башка врачтарды изденмекмин да. Ал киши мага ал врачыбыз жок дегенде ошону кызыңдын буту сындырып коюптур деп айтпастан кайра гипс салып чыгарып берди. Анан мен айттым эми эле гипстен чыккан кыз кайра эле гипскеби десем, эме салынган буту чыгып калыптыр деп атпайбы. Андан кийин анан ошо бутун гипске салганга чейин повторный да рентгенге салган да, ошол кезде мен рентгенди да түшүнчү эмесмин. Анан качан мен рентгенди толук түшүнүп калганда карасам уже эки буту тең сынган экен да. Эми ошону ошол врач убагында айтса, кызыңдын бутун сындырып коюптур, поэтому жамбаш менен мындай желиктин ортосунда связка жок болуп калыптыр десе, мен ошого карап аракет кылмакмын да. Мен ошол эле кезде мындай колумдан келгенин кылмакмын да, 5 жашка чыгарып бермек эмесмин да. Бул ошондон кийин эле уже 5 жашка чейин такыр баспастан эле жатып калды да. Мындай бир жерге алып барсам деле көтөрүп барам, көтөрүп келем. Анан врачтар, биздин оштун врачтары мындай надежда берип атты да, үмүт берип атты, басат басат, сен аракет кыла бер, басат деп элечи. Ошол 5ке чыгып кеткен анан кийин өзү жалгыз эле кызым болсо да ыйлап баштадым эжемдерге, бул эмне ушинтип калды да. Анан ошондо эжем Германиядан врач таап берди, профессор науктар, аларга рентген кагаздарын, выпискаларын бүт которуп жибердик. Анан алар биз жасайбыз деди, жасайбыз, басат, бир жагына бир аз аксап калышы мүмкүн, бирок мындай түз басып кетет деп гарантия бербейбиз деди. Бир жагына бир аз аксап калышы мүмкүн, бирок бутуна связка болуп басат деди. Анан кызды алып келе бергиле деп биздерге чакыруу жөнөтүштү. Ошол кезде атасынан доверенность жазып берип тур десем жазып бербей, же бакпасаң отказной жаз десем же отказной жазбайт. Анан ал жака 12-13 миң доллардын айланасында айтканда прессиясын. Ошол кезде 2015 жылдары анан үйүмдү сатып туруп, анан аларды келгилечи деп суранып баштадым да. Биз бара албай атабыз, атасы мындай жазып бербей атат деп. Анан алардын өзүнүн келген жол кирелерин бүт баарын эсептеп келип, анан 27 миң доллар деди да мага. Анан мен анда деле мындай ишенген үйүм бар,
ma uyum dilege anca gerek emes kızım bassa oldu uyum da sattım. Birok bastı o, Kudayga şükür bastı. Özün de esinde bir jana biraz aksadı birok bastı. Baskandan kiyin oşo men işke çıkıp ketuudan kayra çıkıp oldum da. Mындай постоянный жанымды алып жүрө албадым. Квартплат төлөш керек, тамак аш кылыш керек дегенде бекер эч ким эч нерсе бербейт го, өзүм баягы кетип калам деп, өзүм жумушка чыгым деп, кызым сыртка чыгып ойнойм деп жыгылып калып баспай калдык кайра. Анан ошондон кайра дагы улам изденип, улам изденип, улам операция жасатып отуруп. Эми мына былтыркы операциясынан кийин балдакка турду азыр Аллага шүгүр. Оң буту кыймылдатындай дене мүчөсүн кармап, мурун оң буту такыр таянып тура албай калганда, турайын десе эле тезис артка карап кайрылып кете берчү да. Азыр эми балдакка туруп, Аллага шүгүр, азыр жылышыбыз бар. Ассалому алейкум, урматтуулуу журтум. Рамазан айыңыздар мубарак болсун, кармаган орозуңуздар кабыл болсун. Аллах Таалам бизге берген ушул сыноого мындай аз да болсо салымыңыздарды кошуп күч берип бизге жок эле дегенде жакшы сөз, жакшы дубаларыңыздарды айтып бизди бир аз колдой кетсеңиздер, ушул орозо айларындагы дубаларыбызды Аллахым кабыл кылып менин кызым да путуна туруп эл катары басып кетсе деген жакшы үмүттө кайрылып жатабыз. Аллахым бизди ойлоп бизге сарсана болуп бизге бир сом салган инсандарга Аллах миң сомдон кылып кайтарып берген болсун. Бизге бир жакшы дуа кылган инсандарды Аллах бейшинен орун берген болсун иншалла. Аллах ар бир инсандан ыраазы болсун. Мындай сыноону, мындай түйшүктү эч бир кыргыз элиме, эч бир мусулман калкынын башына салбасын дейт элем. Себеби бул түйшүктүн дагы сүйүнүчтүү жагы да, өкүнүчтүү жагы да болот экен. Пендечилик болуп жалган дүйнөдө жашагандан кийин өкүнүчтүрак жагы бизге көбүрөөк басым жасап коет экен. Аллах ар бириңиздердин үйүңүздөргө тынччылык берсин, токчулук, молчулук берсин. Улдарыңыздар ыймандуу, кыздарыңыздар намыстуу болсун иншалла. Аллах мындай кыйын күндөрдө эмес, жакшы күндөрдө дагы жакшы нерселерге себепкер кылып амандашууну насип кылып буйруган болсун иншалла. Шаардын ызычуу болгон үнүнүн арасында бир эненин үнү угулуусу кыйын болсо керек. Бирок ошол үндү сиздерге жеткирүү үчүн аракет кылдык. Кайрымдуу инсандардан жардам колун сунуңуздарды суранабыз. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.